Tonlar assalamualaikum. Bizden katılımcılar, Nurkey YouTube kanalından görüşleri. Kutmandu gününüzdür menen. Salamatsızlar mı? Hürmattu avto süyücüler. Bişkek şaharından jalpıñızlarga salam aytabız. Kanalga katılıp, like'tan basıp, koñgurochonu basqanı unutpañızlar. Men sizlerge bul çıkarışta sprinterlerdin baalarını körsötöt. Näke. Ta, bul jaqta uje ona aytqanda bazar qaytış bolıp qalıptır. Так, жүрүңүздөрчү, бир чекеден баштайлычы. Наркы жак муну жагынан баштайлы, арзаныраак жагына. Так, мынакей будкадан баштайбыз. Көрүп атасыздар. Чыгарылган жылы 2004, 2.2 CDI мотор, договор дейт 0703 10623 экен. Андан кийин кара турат, анда бул да пассажир экен, бул чисто пассажир экен. Так, 3 объем 2009 экен. 0700 14 14 15. Чисто пассажир. Так, жакшы мындо. Средний турат, грузопассажир окшойт. Состояниясы жакшы экен. 2002 27 автономка бар экен $11,000. 0999 130 891 экен. Машина кимдик экен? Салам айт. Канча экен колго тие? Салам айт. Kolga tiyeri kaç eken? 10.000 dolar. Bolor jer. Bolor jer ha? Yo bismillahirrahmanirrahim. İdeal deyt, bar joğun jasap koyup tura. Ratsiya iştet. Okey. Kamazların valnasına tüşüp alıp süyleşip kete beresizler. Ne deyt? Cruise control bar mı? İşte beta. Jaqşı. Jasay turgan nesi var? İşte gaz. Arkasına körsöt koyayla. Tak. Nurkeyce. Tarp qalaşı bolup ketdi. Maka artında körsötüp koyayla. Средний база. Ал болмо, мастер. Запаска решетен окшош. Ого. Буну кайка иштетип турдуңуз? Москвага каттык. Москвага каттадыңыз? Абмен вариант. Ала берет, а? Э, бирок жакшы экен эшиктериңиз. Абмен вариант бар экен туугандар. Буйурса, номерди көрдүңүздөр, чала бересиздер. Тууганыңызга экен. Жакшы. Базарыңыз берсин, жакшы сатып алың. Так, бул сиздики. Биздики. Так, бул Rex'а? Rex. Биз чай айтканда. 2009, 2.2 бе? 2.2. 2.2 CDI мотор. Мынакей. Чисто грузовой экен, а? Ооба. Болор баасы канча бунун? 12,5га берем таза. Ылдыйраак айтың э. Же болор баасы бу? Болор баасы. Абмен вариант? Нал. Только нал. Жасай турган иштер жок, только миниш керек айдаш керек. Только айдаш керек. Жакшы, көрүңүздөр туугандар. Rex, бул да средний база, чисто грузовой экен. Оформление болду эле, а, болуп тур. Биз шаарда жүргөн. Шаарда жүргөн, а? Жакшы, Бишкек толобу? Бишкек толобу. 2 жет груза пассажирдер кой, а? О, 2 жет курза пассажир. Так, жакшы, көрдүңүздөр. Улантабыз. Мондо дагы бир Макси одна скат турат. Бул дагы грузовой экен. 3 объем автомат дейт, V-образка мотор экен, 2007. Умный фар дейт. Так, задний вид камера, V-басто бар экен, $18,000. 0707 48 81 91. Так, ошон жанында дагы бир папакай турат. Чарылган жылы 2008, бул дагы автомат экен, бул дагы 3 объем, V-образка. $16,500, 0709, 81, 87, 86. Бу кайсы мотор? 160 беле? 160 беле, 161 беле? Автомат объем 3. Жо, мотор кайсы эле? Ошо 161 беле? Маркасы? Бул жерде автомат коробка туугандар. Оо. Только айдаш керек, а мунун дагы? Баскычтарын көрдүңүздөр. Бүт иштейт, а? Аркасын ачыңчы, грузовой, а? Титановый дискада экен. Сежи келген, а? Оформление болду элек. Мынакей туугандар, көрүңүздөр. Чисто грузовой. Бу канча тоннага чейин көтөрөт? 3. 3 тоннага чейин басып алат, а? Балонду мощныйынан коюп алып, а? Жакшы. Абмен вариант. Только наличка, а? Жакшы. Базарыңыз берсин. Көрө бересиздер туугандар. Мынакей.
Hazır. Çangı tat ko. Trassada жүргөндөй. Мында средний база турат, чисто грузовой экен. Ой, чисто пассажир экен. Анасыга көрүңүздөр. Ассаламу алейкум. Полкаларды дагы чики-чики кылып коюп тура. Монитор коюп, колонкаларды коюп. Жакшы. Так, 4 сиденья. 4 8, муну менен 11, 12, 13, 14, 15 эместе экен. Rex. Так, чыгарылган жылы 2008 экен. 22 CDI 0707 менен 08 70 70 экен. Чала көрөсүздөр. Бул ак сиздикиби? Канча экен баасы? 2018 дейт. Автомат. Так, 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 машина боюнча көрдүңүздөр. Мында чисто пассажир. Көрөсүздөр. Чисто пассажир. Муну азыр сезондо көлгө айдай турган да. Йо, бисмиллахир рахманир рахим. Ички салону боюнча. Анасага. Бар жогун тазалап, жууп, тем более автомат коробка туугандар. Жакшы. Абмен вариант жок, а? Абмен барбы? Болду, предлагайт эте бересиздер телефон номерге чалып. Чисто пассажирский. Жакшы, базарыңыз берсин туган. Так. Арасында мынандай тенттерди да тартайлычы. Ассаламу алейкум. Шеп, кандайсың? Эсоо, жакшыбы? Өткөндө тарттым окшойт а ушунда. Оо, өткөндө тарттым. Дагы тартып жүрөм. Өткөндө тарттым. Э, канча болот э баасы ылдыйраак болбойбу? 13 кафар менен алып беребиз. 13 кафар менен эмне болот а? Мынакей. Дубль кабина. Дубль кабина. Мал тартсаңыздар болот. Мынакей. Оштон Баткенге, Баткенден Нарынга, Нарындан Көлгө мал жүктөсө болот а. Бул сиздики а? Так, бул 16150 доллар, 2008, 22 CD 504 менен 60 78 60. Мунун артында неме жок экен а? Тест жок экен. Жакшы. Абмен вариант барбы? 15.5'a form tet prem dedi. Жакшы, базарыңыз берсин. Ийгилик. Мында будка турат. 2011 экен, 22. Реф дейт, 15500 доллар. 0998, 088, 542 экен. Колго тиери канча экен? 14'ке беребиз. 14'ке беребиз. Эсе алсак. Кылдыйраак. Кылдыйраак жок. Болор баасы 14. Болор 14 дейт. Канча тоннага чейин көтөрөт бул? 3.5'ға чейин, а? Жакшы. Абмен вариант? Абмен Альфардка. Альфардка. Башма баш. Состояниясына карап, а? Состояниясына карап. Болду. Көрүңүздөр, мына Альфард айдагандар барбы? Груз тартсаңыздар, мынакей. Холодильник иштейт. А, бул холодильник, а? Клубниканын сезону. Көрүңүздөр. Жакшы. Базарыңыз берсин, тууган. Жакшы, сатып алын. Так. Ассаламу алейкум, кандайсыз? Эсоо жакшы, тынчсыз. Так, 2008 экен а, 22 CDI мотор, 12000 доллар, 0554, 45, 08, 08. Колго тиерин айтыңчы. Срочного 10.5'ға берип беребиз. Срочного 10.5'ға берип беребиз дейт, көрүңүздөр. Rex, Maxi'den, Adnascat. Состояние жакшы, а? Абмен вариант? Акча керек бизге. Не анчалык, не болду? Значит, ондун тегерегин сүйлөшсө болобу наличкага. Ушундай акчаны көтөрүп келсе. 10. 10, э? Окончательный 10 дейт. Туугандар, көрүңүздөрчү. Акча зарылык керек болуп атат, больницага дейт. Мынакей. Ленинградка баса дейт. Мынакей, ички салону. Аркасында ачың бир сыйра көрсөтүп коёлу. Так, состояниясы жакшы экен. Бул канча тоннага чейин көтөрөт? 3.5 тоннага чейин, а? Анаке. Көрүңүздөр э. Охо. Срочно, срочно деп атат. Адовой нахаду амасы. Нуркейжи. Нуркейжи. Адовой нахаду амасы. Адовой нахаду, а? Болду. Тагам бастана чыгып кетет. Болду, мынаке. Жүккө даяр экен, а? Даяр, даяр.
Alı öyle sırası işletiyor öğretler. Buyursa telefon numarına çalınızlar sırası işletiyor. Rusya'ya lisensiye mi var? Rusya'ya lisensiye daha var ha? Gürza pasajır dokument. Gürza pasajır. Ha dokument gürza pasajır mı? Kança mesta? 7. 7 mesta ha? Kalasa aynaya açtırıp durup arkasına bir residenya koyu olsa olat. Jakşı. Bazarınızı versin. Jakşı satı alın. Rahmat. Çalınızlar tuğanlar. Görünüzler. Kim izler dürdü? Tiyay ulan tağız. Bunun da daha bir dubl kabinalar turat. Bunlar boyunca ötkönkü videoda tartılgan. Ötkönkü videoda körgönsüzdür. Bunu ocakta çista gürüz oylu orada körsetip koyunç. Selina metalistiskiydi körsetip. Duğuska turu attığınızlar ile. Двухскат, двухскат. Плохо там, но свет с чеман сон на кене. Кранзач. Экминджеты в образка CDI мотор, автомат, парктроник, климат, мультироль. Европа там кельтер. Кростер. Средняя база. Так, двухскат, двухскат. Двухскат. Двухскат наке. Мына жерде бирөө турат. 2005кен 2.7. Договор деп коюп тур. Чалып билиңиздерчи канча дейт баасына. Бир эле ушул турат гурзойлордон. CDI'дан. Калган бүт эле чыгарып кеткен окшойт. Азыр грузга деп ошо Селена металлический жакшы өтүп атат. Так. Дуускаттар жок э. А онун да дагы бир отурат. Ошон да көргөзөйүн силерге. Наке. Бул состояниясы жакшы экен. Көрүңүздөрчү. ТДИ экен болгондо да, ТДИ. Бирок машина боюнча маалымат жок. Машина таза экен. Караңыздарчы. Машина тап таза. Чек чейип турат. Көрдүңүздөрбү? Так. Мунун да Volkswagen LT Crafter экен. 2008-25-0505-14-02-87 $8700. Мынакей. $8700. Мында көрөсүздөр. Мында Rex турат, Duskat. $20500, $2013-2002 дейт. Эки турбина бар экен, 0700 менен 0092-27. Холодильник экен. Холодильник Duskat. Мында дагы бир 2.7 CD турат, бул дагы холодильник экен. 416-2005 дейт, 0705-72-08-69. Басын сурап көрөсүздөр. Так. Жакшы. Нарк өткөтөйлүчөм. Мына жакта арзаныраактарын да тартып коёлу. Хоппа. Так. Мына кичине кыйшайып келет атак. Байкаңыздарчы. Оо, оң жака кичине кыйшык экен. 350 миң деби? Же 750 токсоңчу. Односкат 2001-2002 CDI мотор 750 миң сом. Телефон номерди көрдүңүздөр. Колго тери канча экен? 600 бү? 600 берем дейт. Көрүңүздөр. Односкат. Жакшы. Мунун да дагы бир пассажир турат. 03 экен. 2001-2009 дейт. Rexton мотор экен. Жакында алмашкан дейт. 700 000. 0700-14-08-89 экен. Rexton мотор. Rexton. Чисто пассажир. Ассаламу алейкум. Шеп кандайсыз? Жакшы. Канчага бересем? 700 кем бар? 700 кеми бар дейт. Түшүнүшүп көрөсүздөр. Жакшы. Мен
Maşınday tuğandar, sprinterler boyunca bağlardı gördünüzdür. Doğuska turu attığınızdır ile Selina Metallicski basın kurguzdurun hareket kıldık. Pasajır bu bayka? Çista pasajır ha? Eşikti açınca bir koru elçü. Tak, 11.500 dolar 95 29 tıdı. Telefon numar. Eşikti açınca. Oho. Anası sağa. Aldığı açılat gene. Elektriski eşik. Yo bismillah. Anası sağa. Bu salonu karanızları. Kolga diğeri kança ken? 11.000 e? Abmen variant? Yok. Tölken ak. Tölken alga deyip tuğanlar. Körünüzdür. Telefon numarına çala uğraştır. Tölken alıken. Başındaydı tuğanlar. Körünüzdür. Barca on körgü özbergen hareket kıldık. Sizlerge men Nurumbet Mahmat Aliyev hizmet kıldım. Gelerki videoya çayın. Görüşkünce.